Эмеге кыйкырбай сүйлөбүз. Ким аты? Силерге. Жок, Эркин. менин атым бар, Эркин. Эркин. Мен сизге туруп алып берем дедимби? Жок, сен эмес, сиз деп сүйлөңүз. Сиз дебейм. Алдай бергениңер үчүн сиз дебейм. Бир болбогон чуркап келип туруп, акчаны жеп алып кетип калды. Туурабы? Жеп кеттиби? Жеген жок, кылып кетти. Кылган жок. Кана суу алып? Кана суу Анда алып? эмне? Чыгат эле да. Встречныйбиз, прокуратурага. Встречныйде силер прокуратурага арыз жаздыңар. Угуп тур, жакшы. Жок, уксаңыз. Угуп сен. Жок, сиз мени Сен угуңуз. угуп тур. Мени угуңуз. Биринчи. Калды, элдин мээнети талаага кетти да, туурабы? Деп сураңыз, ошол жерге барып. Ким суранды? Именно өзүң суранасың. Мен эч качан подрядчикке суранбайм. Тиги бала жок дегончу. Бизден сураңыз. Ал бала ошол Тиги жерде бала жок жүрдү. дегончу, суу чыгарып берсең, сен өзүң жүргөн. Алыңыз. Жаңы Жол айыл өкмөтүнүн орун басары Анар эже. Сизден Жаңы Жол айыл өкмөтүнүн 2022 жана 23-жылдардын бюджетинин жалпы киреши жана чыгашы ачыктамаларын, токтомдорун берүүңүздү суранам деп арыз ээси кайрылып атат. Мен эмне кылышым керек, Эркин Асканович? Албай атат. Бул жакка сиз. Атыңыз ким эле? Мен атым Атат, ал бекер берген кишиге эмне жалып жазалыбы же эмне кылалы? Кандай бекер берип атат? Кандай эмне бер? Акча кетип атат. Таштарды жакын экен деп элестетейин. Арал эли иче турган суусу жок, 30 жылдан бери көйгөй билесиз өзүңүз, критический турат. Ошол боюнча азыр эл мына жол жабабыз деп азыр арызданып атат да. Айылдын элинин баардыгы азыр видео көзөмөлгө баарын тарттык. Чечиле турган маселелер бар экен. Анан Арал элине кандай бүгүнкү күндө ошол Арал эки миң элинин 23кө каралып атабы, таза суу боюнча кандай иш? Арал элинин таза суусу көйгөйү бул канча, бир 90, 89-жылы завхоз убагында бир чыгарылган, совхоз болуп турган насос менен. Андан кийин ошо боюнча каралбай калган экен. Андан кийин баягы 10% өздүк салым чогулткула, бияктан бала чычкандан суу тартабыз деп бир проектти жасатышкан экен. Андан кийин биз аракет кылып трансформатор, резервуар курдурдук. Таза сууга аракет кылдык колдон келишинче. Кайсы жерде? Наркы Аралдын үстүнө 60 кубтук. Былтыр бүтпөй калды, трансформаторун апарып койдук, улаттык рейске. Анан бул Асафа фонд эме бейөкмөт уюмдар аркылуу. А биз өзүбүздүн өкмөт тарабынан, республикалык бюджет эмес, Кореядан Жалал Абадка, азыр эле коллегияда да айтылды, ушул именно Аралдын таза суусу, Арал анан Кара Суунун таза суу боюнча. Биз жерди трансформациядан чыгарып бердик, биздин милдетибиз. Райондук эмеге тапшырдык. Азыр эми 2023кө Арал айылына эмнелер эме бар? 2023кө уже корейский фонду менен областтан кирип атат таза суу деп. Ошондо 2023 бүтүп калабы? Кудай буйруса, эми мына башталды. Былтыр биз жерин трансформациядан чыгардык. Арал айылына уже суу жетти. Таза суу жетти. Акча Суну өткөзүп алган жокмун дегенсиң да, туурабы? Өткөзүп алдыңызбы, өткөзүп алган жоксузбу? Алар, мисалы үчүн, алар жасап берди. Ким жол Силер менен чогуу акты түзбөдүкпү? Каяктан түздүк эле? Ошол жерден, көчөдөн үймө үй кыдырып, баардыгын кыдырып, мына суу чыкты деп Максат аке баш болуп баарыбыз кайра прокуратурага жазган арызыңарды алдыңар го, барып встречный жазып. Акты түзүлгөн эмес, только Акты встречныйды гана неметкен. Жок, мен акты түздүрүп койгом. Акты түзөт да. А мен аны кантип аны встречный бердиңер анда? Акты түзбөдүңөр. Мына суу чыкты, мен акты прием кылган жокмун. Эл пока макул демейинче деп. Мен ал кече акты прием кыла элекмин. Акты прием боло элекпи? Боло элек. А качан болот? Ал суу до конца чыгып, ошол ичке киргенден кийин анан кылабыз деп сүйлөшпөдүк. Ал эми чыкпай калды да, эмне болду? Эмнеге чыкпай калды? Каяктан Кана келди суу? Эми ал Бир насосту бир трансформатор иштете албайт деген эмне деген? Мына апарып койдуңар, туурабы? Коюп улаткандан баштап иштеген жок. Эмне себептен? Бир жарабаган немени апарып койгон да, туурабы? Атайын фонддун эсебинен айылдын ички жолдору жарыктандырылды. Мындан тышкары 250 кожолук жашаган айылга 310 000 сомго трансформатор коюлуп, 550 000 сом тартылып, таза суу дагы чыгарылды. Бир трансформатор 3 киловаттыкпы жана насосуңар 5 киловаттыкпы? Бир трансформатор 5 киловатты эмне иштете албайт? Мына ошон үчүн Аралдын суу эли бүт чыла суу чыгат. Туура суроону берип атасыз. Бир трансформатордон ток барса, насос иштебей атат да. Мен электрик эмесмин, биринчиден. Экинчиден, угуп туруңуз, трансформатор бөлгөн ток 180 эле вольт болуп атат, ал насоско 220 келсе иштейби? Ошону кайра рейске жүктөп барды да, аерин чоңойтолу деп, кайра жүктөп келип орнотуп атат. А трансформаторду алар бекер берип атат. Алар бекер берген кишиге эмне жалоба жазалыбы же эмне кылалы? Кандай бекер берип атат? Кандай эмне эмне акча кетип атат? Асафа сатып беребиз деп. Сатып бербей эле, алар бекер алып келип орнотуп берип атат. Азыр биякта мен и бул экөөбүз эле жашабайбыз, көп адамдар бар, айылдын статусу бар, туурабы? Эмне үчүн бир дагы нерсе кылбайсыздар? Кандай кылбайсыз? Коюп туруңуз, карап туруңуз. Эми 800 канча миң, почти миллиондой акча кеткен ошол насоско, туурабы? Бир болбогон бир чычкак келип туруп, акчаны жеп алып кетип калды, туурабы? Жеп кеттиби? Жеген жок, кылып кетти. Кылган жок. Кана суу алып, кана Анда суу алып? Чыгат эле да. Встречный биз прокуратурага. Встречныйде силер прокуратурага арыз жаздыңар. Угуп тур жакшы. Жок, уксаңыз. Угуп сен. Жок, сиз мени Сен угуңуз. угуп тур. Мени угуңуз. Биринчи, силер прокуратурага арыз жаздыңар, мынагыл фирма иштеп айтат деп. Биз фирманы алып келдик. Фирма баягы өзүндө көзөмөл кылган нерселер баарын чыгарып бергенден аралдын ортосунда чогулуш кылдык. Эркин. Кайра ошол жерден силер встречный жазып бердиңер. Ошону мен жазып берген, мен жазгам и мен. А эмне жер жаздың эле? Сиз сураңыз, айыл сиз сураңыз кайра, Эркин ал. Эмне дегениң ал? Мен сурайм, мен сага подрядчик көрүнүп турамбы көзүңө? Эми мындай да, Эркин. Эмне, Эркин аке, подрядчик көрүн? Силер подрядчикти прокуратурага өткөрүп берсем, мына суусу чыкты деп, анан сен жазып берип атпайсың. Ошондо мына эл көзү турат, жалгыз эмесмин, эл да айткан. Если мына суранып атышат да, билесиздер, уккансыздар, жазып бергиле деп сураңыздар ошол жерге барып. Ким суранды? Именно өзүң сурадың. Мен эч качан подрядчикке суранбайм. Тиги бала жок дегончу. Бизден сураңыз. Ал бала ошол жерде Тиги бала жок жүрдү. дегончу, суу чыгарып жүргөн сен өзүң жүргөн. Ладно. Эми мындай, Кыдырып жүргөн. менин колум болсо, сиз алып келиңиз бар. Ал, конечно, а сен кол койбойсуңбу? Бизде ушундай максаттарыбыз бар. Эми сөздү айткандан мурда ошону ишке ашыруу максат биздин биринчи планда турат. Айтып эле калып калыш эмес, муну аткарыш да. Эгерде бул маселе, аралдын таза суусу райондук деңгээлде чечилип калса, эмне чечип коет элек да, чече албай атабыз да. Арал айылына уже суу жетти, таза суу жетти. Ушундай жалган. Келгенде чогулуш болуп, ошондо жанагы Кара Жыгач арыгы боюнча ушундай обеспечение кылабыз деп обещать эттиңер, туурабы? Жана Кундузбаевың айтты ушул жерде. Ал менин Кундузбаев эмес, сиз да шайлагансыз. Мен шайлаган эмесмин аны. Анын Кундузбаевым деген дурус болбойт. Угуп турсаң эми, чычалабай. Ошондо обещать эттиңер, мына эге бергиле, эгиниңерди чыгарып бересиңер сууну деп коюп, ушинтип кетти, туурабы? Даяр болот деп. Силер эмне дедиңер? Акиматтан келген неме бар, болду, чечебиз дедиңер, туурабы? Ушул бойдон чечилбей калды, элдин мээнети талаага кетти да, туурабы? Жок, сиз айдадыңызбы? Мен айдадым. Каерге, канчасы болбойт? Канал эчтеке болгон жок, мына ушундай болуп куурады баары суу. Жок, каерине айдадыңыз? Каналдын үстүнө. Мен ошол жерге уюштуруп бердим. Өкмөттөн 500 литр солярка чечип берем дедим. Не деп туруңуз, жакшылап түшүнүп алың. Өкмөттөн тракторду берем дедим. Айыл башчыга барсаңыз, мен тракторду дагы, акчаны да чечип бердим. Эми сизге огородуңузга келе турган арыкка чыгып, сиз да кетмен чабасызбы? Чаппадым. 3 километр жерди биз чаап бардык. Чаап бардыңызбы? Анар жагынан ошол эл чогулуп алып сүрөт да, аким барып мурап болуп бербейт да сизге. Жок, сен андай. Жок, сен эмес, сиз деп сүйлөңүз. Сиз дебейм, алдай бергениңер үчүн сиз дебейм. Ушул жерде повороттон баштап немени, жанагы пластмассовый трубаны алып берем деген силерби, менби? Аны райондук фонддон аким Акылбек Алиакунович сиздердин көзүңүзчө айтты да, жанагы көчүп кете турган поворотко пластмассовый труба коелу деди. Биз проектини жазып өткөрдүк, ыйлап туруңуз. Андан кийин айттым, фонддо акча тартыш болуп атканда байланыштуу силер быйыл сууну жөнөкөй алып өтүп тургула деп. Анан биз өзүбүздөн келген, менин 1 сом бюджетимде ал эки пластмассовый труба алынып бер деп каралбаса, анан мен сизге каяктан алып берем? Жок, анда эмне, депутаттын астында болду. А сиз бербейсизби ошол суроону? Жок, бербейсизби ошону? Биз силерге ишендик да. Жок, кимге? Силерге. Жок, силер ким аты? Эркин аке, кыйкырбай сүйлөбүз. Ким аты? Силерге. Жок, менин атым бар, Эркин. Мен сизге труба алып берем дедимби? Деген жоксуңарбы? Ошол жерден 300 метр, айтып атасыз го, райондук 300 метр трубаны алып берип. Райондук фонддон деп атасыз го. Чечебиз деди. Райондук фондду ким? Райондук фондун айткан да жок. Аярда ушул жерден неме кылабыз деди. Тактап угуп алыңыз. Мындай кылалычы. Эркин. Мына элдин мээнетин да ойлоп койгула. Ошол жерде канча деген жерди айдатышты, канча деген неме кылышты. Бир эле мен айдаган жокмун ал жерде. Чекеден бар мына. Мындай кылалы. Турат ошол жерде айдаганда. Эркин аке, мындай кылалы. Эми сиз эл жетекчисиз, туурабы? Биз сизге кайрылып келип атабыз. Сиз бизге кыйкырбай, жакшынакай мамиле Мен кылыңыз. кыйкырбайсың. Мындай коркутпай. Биз ойногонубуздан Сен коркуп кетпейсиңби? Мен коркпойм. Биз ойногонубуздан, жыргаганыбыздан келген жокпуз сизге. Биз сизге жетекчи катары сизге кайрылып келип атабыз. Сизден беш алты алып келип атып, мен башым оорутпа деп коркутпаган сизди. Элдин маселесин чечип бериңиз. Элге жакшы мамиле кылыңыз эми. Анан Маселе эмне экен биринчи? Маселе суу. Былтыр баягы кара жагачты каспадык беле, кастыргыла. Орозо убагында кастык ошол жерде. Тумшуктан бери биз казабыз, ар жактан бери сууну сиз алып келмексиз да, туурабы? Аерден эркекче деп кол берип, сөз берген, сиз экөөбүз кол алышканбыз да. Чыгымыңарды Анан көтөрүм кийин деп. Суу чыкпай калса, элдин айдаганы талаага кетсе, ким төлөйт дегенди ошол жерден айткансыз. Мына мен турам, кол бергенсиз мага. Мен төлөп берем, мына жаныман төлөп берем деп. Көрсөтчү. Көрдүңүзбү? Ушундай. Көрсөтчү. Көрдүңүзбү? Жок, көрбөй Мен эле эмес, көрсөтчү. баары айтып атат. Жок, көрсөтчү. Эл күбө да бул жерде. Жок, сен анда деле тартып албадың беле? Жок, эме, Эркин аке, мындай да, бул жерде мындай бар да: кол коюп, печать базы, анан кийин видео, бул факт да. Анан элдин көзү да бул факт болот да. Элдин баары эми күбө. Мен айтканымы дайыма кылып берип келем да. Жок, мына эл айтты эле ошентип, анан эл күбө, факт. Жок, мен айтканымы дайыма кылып келип берем. Азыркы айтканым ушу, мен айтканым, жестем айтканым. Жок, айыкта мен 500 литр солярка бөлүп берем. Жок, анда жаңыласың. Жок, мына эл күбө. Анда жаңыласың. Аны качан айтканын мен айтып берейинби? Аны мен айткам сага. Эркин, бизге жардам бер, техника бар колуңда, кудайга шүгүр. Каналдын башынан баштап туруп кеңейтип казып келмейинче соляркаңызды кол менен отур. Кол менен казып келгенге невозможно деген. Ошондо айткансың, техникадан жардам берейин, 500 литр солярка жардам берейин. Ошону кылып бердим да. А бери жагы жок болот. Жок, эми Максат аке, өзүңүз ойлосоңуз, менин жеткен бюджетим ошо болсо, эмне кылышым керек? Дагы угуп турсуң. Анан айттың, мына мага болушо турган бирөө чыкты дедің, э? Бир мугалимди. Ал айтты, силер мына жагын каскыла деди. Калганын мен эмне болсо да алып келем десем деди. Далысынан таптап, молодец дедің, э? Молодец, ушул чыгара турган болду деп. Биз орозо убагында 3 километр жерди кастык. 3 километр жерди казып, бүт аярда суу неметип калган жерлерди бүт кастык. Андан кийин Анарбекке келдим мен. Анарбек. Мугалимге. Эл айдатып койду. Мына сээп баштайт. Элдин убалына каласың. Десем айтты, Максат деди, мен кыдырып келдим деди. Менин күчүм жетпейт экен деди. Мен айттым, мен бар анда айыл өкмөткө. Менин күчүм жетпейт экен. Өзүңүз колго албасаңыз болбойт экен деп бар десем, качып жүрөт ушул убакка чейин. Ал ошондо оногу 300 метр жерге немени алып беребиз дегенсиңер, негизичи. Жана трубаны. Баш жагын трактор менен казып келип эле ошо трубаны улаганда суу чыкма. Сен ошол жерден айтсаң болмок да. Эмнени? Мен мунуну чече албайм депчи. Жок, ал аким чечем деп атпайбы аны. Мен мунуну чече албайм. Мен азыр качан труба алып берем дедим сизге, айлан айлан. Кол бердим го, чыгымыңарды керек болсо мен төлөп берем дедим. Акимият барып келели. Туурабы? Мен айттым го, эл силерге ишенип, Сулайманов да бар болчу ошол жерде. Эл силерге ишенип азыр айдап баштайт. Десем айттыңар, айдай бергиле деме. Айдай бергиле. Кол алыштың го, Чыгымыңарды төлөп берем, эгер ошол жерде суу чыкпай калса деп. Жананы төлөп суу ичели. Ай, эмне кылабыз? Ооруп атат, балдар ооруп атат үйдө. Мен да бала болуп калдым, балдар ооруп атат үйдө. Эркин Арысканович, мындай кылайлы анда, урматтуу айылдын тургундары, биз азыр суу көйгөйү менен эле келдик да. Эркин Арысканович, бир аз көңүл буруп койсоңуз. Азыр мен тиги айыл башчыны чакырып алайын. Айыл башчы менен өзүңүз анан бир комиссияны текшере бересиз да. Биздин азыр максат ушул суу маселесинде чагылдырыш болчу. Анан сизге айта кетейин, мына республикалык бюджет бар, атайын фонд бар, токтогулда турабы, 73 миллион бөлүнгөн. Жергиликтүү өзүңүздүн бюджетиңиз бар. Андан сырткары мына Асафага окшогон кайрымдуулук уюмдар бар, жеке ишкерлер бар дегендей. Мына караңызчы, мен атаганда 5 булак болуп атат да. Ушул булактардын бирин алып сиз эффективдүү иштете албасаңыз, анда билбейм. Азыр айтып атасыз, бир корейский фирма кайрымдуулук фонд. Жок, кайрымдуулук фонд эмес, бул республиканский деңгээлде кетип аткан нерсе, область. Ратификация менен келген, жардам болуп келип аткан булак экен да. Мен көрдүңүзбү, ошондой булактар болуп атат. Асафа фондусунан Аралга ФАП куруп, Аралга таза суу чыгарып бердик да. Азыр мен 5 булакты атап кетпедим, сиз угуп койсоңуз. 5 булак сиз сурап атат, укпайт. Жок, угуп койсоңуз. Сиз угуп коюңуз. Эми ошол Асафа менен эске алып сиз чечет болушуңуз керек деген. Чечип бердик да, чечип бердик. Асафа менен сууну чыгардык. Мунун. Мыногу основной коюлган шлангыбыз да жарабайт, булар да теппейт, суу келбейт. Ичебиз, ичебиз, такарабыз. Анан кийин бала чакабыз көрүнгөн жакта жейдик туруп. Кетип калат. Анан айла жоктон тундуруп ичебиз да, кайра алабыз. Эртең алабыз, кайра кир сууну ушинтип алып кир жуйбуз. Эмнеден шумдук, эмнеден жакшы? Азыр кайсы заманда жашап атабыз өзү? Алар касты бекер. Чечсеңиз, суу ичет болчу да, суу жок. Ичкен, суу ичкенде аны кайра ичпейбиз деп чыкты. Бул шланги жараксыз болуп калды. Эркин Абасканович, бир күн тура албайт болчуңуз. Ошол эме менен чечилбегени чыкты. Үчүн эл келип атат да сизге. Абасканович, сиз беш маселени эске алып туруп чечесиз деген үмүт менен келип атабыз. Эске алыңыз. Кудай буюрса. Болду, мына биз кетели азыр. Сиз ушуну эске алыңыз да, биз бир айдан кийин келели сизге. Ушул боюнча эмне ишке ашты деп. Эмне результат Сүйлөштүкпү? болду, давай. Ооба, болду. А сиздин да убактыңызды албайлы. Ушул боюнча бир айдан кийин келели. Макулбу, жигиттер? Бир айдан келели. Мына сөзүн алдык. Бир айдан кийин келебиз, сурайбыз. Кандай иш аткарылып атат, анан көрөбүз. Завод эми бизге чейин эле бар болчу да, документтери бар да. Бирок анан территориясына карайт да. Ал жеке ишкер, ал 5 гектар. Мына, кудай буюрса, ушу ит кечип өткөн жерден Аралдын эли суу ичип атабыз жакшынакай болуп. Кудай ден соолук берсин деп коет.